Саламатсыздарбы, Кыргыз Тайм каналынын көрүүчүлөрү. Кыргыз Тайм каналы сиздерге кызыктуу фактыларды, кыргыздын чыгаан инсандарын жана турмуш сабактары жөнүндө айтып берет. Очогумдун бузулганы жаш кыздарга сабак болсун дейт бүгүнкү каарманыбыз. Жаркынай Деркенбаева 17 жашында турмушка чыккан, бирок 2 жыл өтпөй колуна ажырашкандыгы тууралуу күбөлүк тийген. Белин бекем болуп, жеке ишин түптөп, көп миллиондогон бизнеске ээлик кылган ишкер айым өз баянын кенен кесир айтып берди. 30 жаштагы Жаркынай Деркенбаеванын тандап алган жолу оңой олтоң эмес. 3 баланын энеси, өрүк менен бизнес империя курду. Жаркынай 19 жашында кучагында балдар менен жалгыз бой калганы, кыштак турмушун татканы, ата мекендик айыл чарбанын кирешелүү жактар боюнча айтып берди. Өзүңүз тууралуу билсек, айылдык кызмын. Балалыгым Ысык көл облусундагы Ак Терек айылында өттү. Мектепте аябай активдүү болчумун. Ал тургай Ысык көлдөн мыкты бийчи сата алгам. Бул багытта келечегим кең экенин айтып калышчу. Стюардесса болууну самачумун. 11 класстан кийин авиациялык окуу жайга документ тапшырмакмын. Туугандарым сенин учкуң келеби? Күйөөгө ким чыгат? Ким төрөйт деп ызы-чуу салышты. Алардын сөзү мага катуу таасир эткен. Гүлгүндөй курагында маанилүү чечим кабыл алган кыздарга менин биринчи турмушум сабак болсун. Кыштактагы эң көрүнүктүү жигитти тандап 17 жашымда ага турмушка чыктым. 18имде көз жардым. Бишкекке көчүп келдик, бирок бир бүлө боло албадык. Ал Кыргызстандан жумуш таппай Россияга иштеп кетти. Кызганчаактыгы мени чүнчүтүп салды. Эч жака чыгарчу эмес. Андай жашоо болбой турганын аңдадым да ажырашабыз дедим. Менимче ал деле буга даяр болчу. Ошентип 19 жашымда ажырашкандыгыбызды тастыктаган документти колума алдым. Күйөөдөн чыккан кыздар коомдо кеп сөзгө калышат эмеспи? Сиз андайды кантип көтөрдүңүз? Эл эмне дейт деген тейдеги көндүм пикир, кеп сөздүн баарын уктум. Кай бирлери менден баш тартты. Кучагымдагы бала менен барар жерим жок. Туугандар мага Бишкектен тамтыгы кеткен барак ижарага беришти. Башпагарым менен ал жакта жашабай турганымды айттым. Эртеси күнү Бишкектин чок ортосунан жакшынакай батир ижарага алдым. 12 000 сом акысы. Ал убакта айына 6 000 сом гана тапчумун. Кызымды багып, турак жай акысын да төлөөгө тийиш элем. Башка аргам жок. Иштен ыкчам ыргакта көтөрүлө баштадым. Билим алдыңызбы? Оба, финансы экономикалык техникумду кызгыл диплом менен аяктап, бухгалтер адистигин алып чыктым. 19 жашымда тери иштеткен ишканага ишке орноштум. Италия, Туркия, Пакистан, Индияга товар жөнөтөлчү. Жетекчим аябай катаал киши эле. Аракетчил жаш кызды ал тез арада кесипкөйгө айлантты. Ошол жылдары бутума тийбей чуркап эле жүрчүмүн десем жарашат. Завод менен кеңсе шаардын 2 бөлөк четинде. Ири суммадагы акчаны жан сакчысыз маршрутка менен ташуучумун. Аябай кооптуу эле. Мамлекеттик органдар менен да маселелерди чечүүгө аргасыз элем. Ал жакта курсагы чыккан байкелер биз менен ким сүйлөшөт деп сурашат. Менин сүйлөшөөрүмдү укканда таң калышат. Компаниянын аткаруучу директорлугуна көтөрүлдүм. Кийин башкы директор болдум. Чет элдик көп ишканалар мени менен кызматташууну каалашчу. Ал ишти эмнеге таштап койдуңуз? Кайра турмуш курдум. Болочок жолдошум мени сырттан байкап жүрүптүр. 24 жашымда биз баш коштук. Ишимди таштап 2 жыл бою балалуу болууга тырыштым. Чакан ишкана ачтым. Бишкектеги супермаркеттерге көлдүн алмасын, башка жер жемиштерди жеткире баштадым. Зарыгып жүрүп тапкан кызым төрөлгөндө аябай каттуу депрессияга кабылдым. Дайым элдин курчоосунда, будуң чаң ыргакта иштеп, айланамдагылардын мага суктанып жүргөнүнө көнө түшсөм керек. Балдар менен сыртка чыга албай, мурдагыдай кулакка жагымдуу кептерди укпай калдым. Өзүмдү жоготкондой туюлду. Жолдошум менен да көйгөйлөр жарала баштады. Депрессиядан улам таарынчаак, болор болбос нерсеге териге берчү болдум. Жанын койбой эле кайда экенин тактай берчүмүн. Аял бир ишти колго албаса, бир нерсе менен алек болбосо күйөөсүн көзөмөлдөй баштайт экен. Ажыраштык. 3-чү кызымды жалгыз бой төрөдүм. Ошентсе да күйөөм бизди жалгыз таштаган жок. Дайым жаныбызда, коргоп, колдоп дегендей. Кыздарым атасын элдин арасынан издей берчү. Өзүмдү аны аябай сүйөрүмдү түшүндүм. Азыр биз кайра биргебиз. Өрүк менен кандайча иштей баштадыңыз? 2 жашыма чейин Касым Деркенбаев бабамдын тизесинде чоңойдум. Анын жанынан жылчу эмесмин. Ал тургай анын акыркы күнү да эсимде калды. Бир топ жыл мурун ал өз пенсиясына өрүк сар багын тиктирген. Бакча малдан алда канча жакшы дечү. Уйду кароосуз калтыра албайсың. Ал эми бакча эч кимди байлабайт.
Ал дүйнө алмаштыргандан бери бакча каралбай калган. Куурап калган бактардын арасынан бирөө гана өрүк байлап, ата-энем андан жыл сайын мол түшүм алчу. Балким ошол жалгыз түбөрүк бабамдын аяны да болушу мүмкүн. 9 жыл мурун ата-энем Ысык көлдүн жээгине кайра бакча тикти. Ал убакта кала турмушунан кыныгалып, бакча ишинен кабарым жок болчу. Болгону туугандарыма көчөт үчүн акча жөнөтүп тим болгом. Анан бир күнү мага: "Жаркынай, жардам бер. Мөндүр бүт түшүмдү жууп кетти. Эмне кыларыбызды билбей башыбыз маң" деп телефон чалышты. Бейиштин төрүндөй болгон ал бакчага келип, мөндүр тийген ушунчалык кооз өрүктү көрдүм. Сактала турганын сактап, тезинен түшүмдү сатуу зарыл болчу. Алыска алып бара албайсың. Ал эми Бишкектин базарларына өрүк эбак жайнап калган. Товарды Казакстанга алып бардым. Жергиликтүү дүң соодагерлер ортомчулар менен иш алып барат эмеспи? Өндүрүшчүлөрдүн өздөрү келгени аларга көнүмүш эмес. Өрүк сатуу менен бирге тарыхыбыздан да кеп салдым. Талап ушунчалык күч эле. Ортомчулар апталап өткөрө турган чоң унаа өрүктү 2 күндө сатып бүттүм. 2 гектар өрүк зардан канча киреше алууга болот? Пайда 20 000, ал тургай 30 000 долларга жетиши мүмкүн. Болгону айыл чарбасы дайым тобокелдүү иш. Үшүк алып жемишти мөндүр уруп койбойт деп эч ким кепилдик бербейт. Кээде түшүм ашкере мол болуп, кампада чирип да кетиши ыктымал. Өрүктөн жайылган как жасоону дал ушундан улам баштаган көрүнөсүз. Ооба, жайма как өрүктүн өзүнө караганда пайдалуу өндүрүм. Узагыраакта сакталат. Бала кезден бери аны жакшы көрүп жечүмүн. Апам гана идиштин баарын аябай булгайт деп даярдоого уруксат берчү эмес. Ал жумушка кеткен убакта биз жасай коюп баарын жеп, анан табактарды жууп койчубуз. Азыр чарбалык жерлердин баарында бак өстүрүүгө уруксат берилген. Андан улам өрүк өтө көбөйдү. Баа төмөндөп, түшүм жөн эле жерде тебеленип калууда. Адегенде кантка чылап, сукат жасап көрдүм. Бирок өрүктүн ысык көлдүк сорту ага ылайыксыз экен. Андан соң жаймакак жасап, дүкөндөргө өткөрүүнү чечтим. Талап күч болорун күткөн эмесмин. Кийинки эле жылы электр туурагыч атайын ага ылайыкталган идиш сатып алып, көбүрөөк жасайын деп чечтим. Дароо эле калбай калды. Эми жаңы план түздүм. Менин жаймакагым ар бир супермаркетте сатылса деген тилегим бар. Бишкектиктер андай какты базардагы чоң апалардан гана сатып алмайга көнүп алган. Көпчүлүк анын антисанитардык шарттарда даярдалганынан шектенет. Жаймакак эң коопсуз азык экенин далилдегим келет. Мындан тышкары, биздин өндүрүмгө кант кошулбайт. Курамына тек гана алма, алмурут, кайналы, малина, кулпуна өңдүү жемиштер кошулат. Азыр деле Бишкектеги бир катар супермаркеттер биздин какты сатууга даяр. Казакстан, Россиядан да буйртма алдык. Менимче, бул өндүрүм менен дүйнөнү багындырууга болот. Себеби татып көргөн бир киши кайдыгер калбайт. Аны даярдоодо эң татаалы эмне? Арылар. Алар таттууну сүйүп, анан да оорута чагып алышат. Жакында эле алардын тилин таап алдым. Аларды жакшы көрүш керек экен. Ошондо алар чакпай калат экен. Алар менен сылык сүйлөшөм. Кубалоого ашыкпайм. Азыр деле супермаркеттерге жашылча жеткиресизби? Ооба, азыр фермерлерден пияз, картошка, сабиз, кызылча, түрүп сатып алып Бишкекке ташыйм. Соода түйүндөрү жогорку сорттогусун талап кылат. Бирок бизде азыктардын сапаты боюнча көйгөй бар. Фермерлердин айтымында, жер арыктап кеткен. Эч ким топурактын сапатына көңүл бурбайт. Зыянкечтерге каршы күрөшпөйт. Кээде чыгаша болбосуң. Анткени товар чындап начар. Натыйжада фермерлер да, биз дагы зыян тартабыз. Башка өлкөлөргө айрым учурда жашылча жемиш ташууга тыюу салынышыдан бизге көйгөй жаратат. Мисалы, картошка маселеси. Фермерлерге Өзбекстан, Казакстан, Россияга экспорттоого убада беришкени элге маалым. Дыйкандар картошка айдап, кампада чирип, эч кимге кереги жок болуп калды. Сарымсак менен да ошондой эле болгон. Ошондой башаламандыкка жол бербеш үчүн кайсы азык сатыларын бийлик алдын ала анализдегени оң болмок. Жаңыдан өз жолун баштап турган жаш кыздарга эмне айткыңыз келет? Бир кишинин топ элдин алдындагы сөзүн угуп калдым. Ал ажырашкан кыздарды жумушка алган жыргалдайт. Айтымында алар үйгө шашпайт экен. Бирок акча табуу үчүн бирин бири сүйрүп чыгарууга даяр экен. Ошол сөз мага карата айтылгандай туюлду. Чындап эле мени да ушинтип иштете берсе болот дешеби? Ушундай ойлорго алдырбыза да болдум. Ажырашкан аялдарга жасалган мындай мамиле мени чочутту. Жалгызбой айымдын ийгиликке жеткени тууралуу көп көрсөтүшөт. Менимче, коомдук пикирди өзгөртүп, бактылуу жубай, бактылуу эне дагы өзүнүн бизнес империясын кураларын далилдөөгө тийишпиз. Жогорудагы берүүбүз Sputnik KG сайтынан алынган маалыматтын негизинде даярдалды. Кыргыз Тайм каналына катталып, өз ой пикириңизди комментарийге калтырсаңыздар болот. Көңүл буруп көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат.
Ушуну менен биздин видео соңуна чыкты достор. Эгерде видео жаккан болсо лайк басып, каналга жазылып, аталган видео боюнча өз ой пикириңизди комментарийге калтырганды унутпаңыздар. Жана ошондой эле кийинки видео ким жөнүндө болсун, ал жөнүндө дагы жаза кетиңиздер. Кыргыз Тайм каналы элдин кызматында. Биз менен бирге болуңуздар.